Академик Кыргыз Айтматовдун айтымында 1935 жылы атасы Төрөкул Айтматов Москва шаарына Кызыл профессура институтуна окууга жөнөтүлгөн. Окуу жайда Советтер Союзунун негизги идеологиялык кызматкерлерин даярдаган. Дал ошол жылдары Айтматовдун үй бүлөсү толугу менен Москвага көчүп барат. 1937 жылы сталиндик репрессия башталып, сыягы Кызыл профессура институтуна да жеткен. Ал жерде билим алып жаткан белгилүү кызматкерлер репрессияга тартылып, үй бүлөлөрү Сибирге айдалган. Атамды партиядан чыгаруу жөнүндө маселе көтөрүлгөндө, ал бизди өзү туулган Талас облусунун Шекер айылына жөнөткөн, дейт Кыргыз Айтматов. Вот так мы с детства мы прожили Новый год. Ал кезде атамдын кайда экени белгисиз болчу. Мен 5 жашта элем. Апам баарыбызга татыктуу тарбия берип чоңойтту. Кийин Кыргызстан эгемен өлкө болгондо гана 1937-38 жылдары бул жерде 137 адам атылганы маалым болду. Окко учураган белгилүү адамдардын катарында биздин атабыз Төрөкул Айтматов дагы бар экен. Апам Москвага чейин окуянын чоо жайын билүү үчүн барган, бирок майнап чыккан эмес. Атам калп айтпаган, интеллигент, таза адам болчу. Мамлекеттик ишмер эле. Тарыхчы Кыясмолду Касымов сталиндик тоталитардык системасы 1934 жылы күчөгөнүн белгилейт. Ага социализмдин өнүгүшү менен душмандар көбөйө берет деген принцип себеп болгон. Мындан улам партиялык саясий элиталарды тазалоо иштери жүргөн. Анын алкагында борбордон Кайсыл шаарында канча эл душманын таап жазалоо керек экендиги жөнүндө жашыруун көрсөтмөлөр болуп турган. Анын үстүнө Кыргызстандын өзүнө ошол мезгилде аты жыты белгисиз Лоцманов деген адам НКВДнын башчысы болуп келген. Ушул өзү өзүнүн бир тууганын апасын ыйлатып туруп өзүнүн бир тууганын ошол жазалап өлүм жазасына ушундай улам улам арыз жазып ошону жок кылган адам Кыргызстанга келип Кыргызстандын НКВДсин жетектеп калган. Ошол Лоцмановдун келгенинен баштап ошо Кыргызстанда репрессия эбегейсиз түрдө көбөйүп кеткен. И ал баягы Кыргызстанда ушунчалык көп эл душманын таптым деп ушундай бир өзүнчө бир социалисттик мелдеш сыяктуу өзүнчө бир ар бир чөлкөмдөргө мындай тапшырма бере баштаган. Тарыхчы ошондой эле Лоцманов берилген тапшырманын негизинде ар кандай шылтоо жана жалган жалаа менен эл душмандарын көп таап борборго жагынууну көздөгөнүн белгиледи. Натыйжада борбор Азиядагы өлкөлөргө салыштырмалуу Кыргызстандан репрессияга кабылган адамдар көп болгон.